Жакшы маанай, гүлдөр жана музыка. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев жубайы Зироатхон Хошимова менен Бишкекке келди. Мындай жылуу көрүнүшкө интернет колдонуучулары кайдыгер карабай, ар кандай талкуулар болууда. Айрымдары: «Кыздарды сунуштаган субай, минтип жигиттерди кошуп койгон эң сонун көрүнөт экен. Ким ойлоп тапса да азамат. Биринчи айымга гүлдү жигит сунуп, кызыбыз ажоого даам ооз тийгизип, жылуу да кийинип алышыптыр, жүрөк оорутпай», — деген сыяктуу билдирүүлөрдү калтырышты. Өзбекстан лидери алгач Ата Бейитке барды. Президенттердин чек араны демаркациялоо жана делимитациялоо боюнча парламенттер тарабынан мурда кабыл алынган келишимдерге кол коюшу күтүлүүдө. Кыргыз элинин башка мамлекеттер менен, өзгөчө чектеш коңшулар менен мамилеси чыңдала берсин.